Статистика боюнча 2020-жылы 26 миңден ашуун өкмөттүк эмес уюмдар катталган. Орто эсеп менен 60 миңге чукул адам коомдук иштерге тартылды. Салыштыруу үчүн, мамлекеттик кызматта 59 миңге жакын кызматкер эмгектенет. Коомдук уюмдардын 99% өкмөттөн колдоо албайт. Бирок 100 миллион сомго жакын каражатты коомдук уюмдар мамлекетке грант катарында алып келип жатышат. Коомдук уюмдардын иши көз карандысыз изилдөөлөрдү өткөрүшөт. Анын пайдасында мамлекеттик ишканалар салыштыруу үчүн кошумча маалымат алышат. Тышкы эл аралык уюмдар менен иштешип, ар кандай форумдарга катышат. Өлкөнүн жана региондордун кызыкчылыктарын коргоп келишүүдө. Ар тараптуу кызматкерлер менен иш алып барып, ички жана тышкы көйгөйлөрдү чечүүдө, бийлик адамдары менен тышкы өкүлдөрдүн сүйлөшүүлөрүн уюштурууда чоң салым кошуп келишүүдө. Социалдык жана башка көйгөйлөрдү чагылдырган иш-чараларды өткөрүшөт. Коомдук кеңешке катышып, сунуш айтып келишет. Коомдук уюмдардан 10 миңден ашуун адам волонтерлук кызматка тартылышат. Жана бул учурда өкмөт кандайдыр бир чечим чыгарууда сөзсүз түрдө жарандык коомдун пикирин да эске алыш керек. Биргеликте кабыл алынган чечим бул коомдук маанилүү чечимдердин ийгиликтүү кабыл алынышы.